Негизи эле биздин айымдар, биздин бийкечтер кыргыз айымдары байыртадан кол өнөрчүлүккө бай, колунан көр төгүлгөн ууздар, чеберлер кыргыз айымдарынан чыккан кол өнөрчүлөр. Бизде мына ушундай кыргыздын бир айымы Нурмира Таштемирова айым келип калган учуру. Кутман таңыңыз менен. Кутман таңыңыз менен, биз сизди студияда көргөнгө абдан кубанычтабыз. Деги эле таңыңыз кандай башталды? Бүгүнкү таңымбы? Бүгүнкү таңым силерге даярданып келдим, аябай шашылып деп. Жакшы. Нурмира айым, бул алып келген буюмдар. Буюмдарыңыз, буюмдарыңыз баарысын өз колуңуз менен жасагансыз. Ооба, баары өз колум менен жасалган булардын баары. Ушулар жөнүндө кененирээк айтып кетсеңиз, эмнелерден жазалат? Канча убакыттан бери ушундай кол өнөрчүлүк менен алектенип баштадыңыз? Негизи кичинекей кезимден бери эле ушу жакшы көрөм, окуп келинчи. Мынтип аябай алектенип баштаганым, аябай токуп баштаганым сумканы аз эле болду, бир 2-3 айдан бери эле алектенип атам. Бул сумканы токуганга бир күн убакыт кетет, андан деле аз убакыт кетет. Буга мындай эле жөнөкөй эле. Бул кезимимиз жиптен жасалат, э? Кандай жиптен жасалат? Деги эле эмнелер керек берет бул ушундай бир жакшынакай сумканы жасаш? Бул жанагындай боого окшогон жип. Бул анан ошол эле жип кетет, буга боодой эле жип, анан могу немелери эмне деп коет, замоктор, бекиткичтери, бекиткичтери ошолар эле сарпталат буларга. Көп деле неме каражат кетпейт. А бул чокойлоруңуз жөнүндө айтып кетсеңиз кененирээк. Булар деле мындай өзүнчө токулуп, баары өзүнчө токулуп, анан баарын бириктирип тигип коебуз. Жакшы. А ушундай бир сонун өзгөчө чокойду жаратуу үчүн бул канча күндө бүтүрөсүз буну? Муну деле 1-2 күндө бүтүрөм. Эң сонун. Кардарларыңыз кайсыл жактан алып кетишет? Базарга алып чыгасызбы, же болбосо бүгүнкү күндө кол өнөрчүлөр үйдө кожоэкелер жасап ушундай буюмдарды токуп, анан сүрөткө тартып туруп социалдык тармактарга салып коюп атат. Мен деле ошо инстаграмга чыгарып эле ошол жерден эле кардарлар чыгып буйрутма аркылуу алышат. Жакшы. Айтсаңыз мага абдан кызык болуп жатат да, мындай талант сизге, мындай өнөр ким аркылуу өттү эле? Негизи тайнем кол өнөрчү, тайнем аябай кол эмгек, ошо кол өнөрчү аябай кандай десем, убагында мектепте сабак берчү кол эмгектен, анан мектептен сабак бергенден эле чектелбестен ар кандай сынактарга катышып, ар кандай сыйлыктарды алган, тайнем жөнүндө китепке жазылып чыккан Амантур Акматалиевдин кыргыз элинин ууздары деген энциклопедиясынын жыйнагына ошо толук маалыматы бар да тайнем жөнүндө. Андан сырткары папамдын улуу эжеси дагы кол эмгек менен, ошо кол өнөрчүлүк менен алектенет, курактарды курайт, аябай жакшы. Ошол анан мамам дагы, мамам өтүптүр ошол тайнемдин эмеси. Жакшы. Бул кол өнөрчүлүк сиздин негизги кесибиңизби, же болбосо негизги кесибиңиз башкабы? Жок, менин негизги кесибим мугалим, англис тилинен. Бул просто хобби деп коебуз. Хобби. Англис тилинен мугалимин деп калдыңыз да, дал ушул өзүңүздүн колуңуз менен жараткан ушундай эмгектериңизди чет өлкөгө чыгарып, деги эле англис тилин билет экенсиз, ошол жактарга чыгарып баягы көрсөтүп келсем деген ойлоруңуз барбы? Ооба, ооба, буюрса ошого умтулуп атам. Айтсаңыз, ушул 2-3 ай болуп калыптыр да мына, анча деле көп убакыт боло элек экен. Бирок сиз өз кардарларыңызды таптырсыз, анан канча ушундай эмгек жараттыңыз? Деги эле оюңуз боюнча аябай көп санда жасадыңыз болсо керек. Сумкалардан бир топ эле жасадым, ооба, сумкалардан аябай көп эле эме заказ келип атты. Мында бул чокойлордон деле жакшы эле түшүп атат эме заказдар. Кармап көрсөк болобу? Ооба, ооба. Бирөөсүн. Мына мындай сонун сумкалар. А буну сизге жөн гана социалдык тармак аркылуу гана буйрутма берип ала алышат, э? Башка жактардан алууга мүмкүн эмеспи? Азыр пока ошо только социалдык тармактардан эле.
Мен сонун, на мондай сонун сумкаларды. Албетте, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай айымдардын сумкаларын кадимки эле кыргыз айымдары үй шартында Нурмир айым окшогон айым, Нурмир айым үй шартында эле токуп ушундай сумкаларды даярдайт десе ким ишенет? Чет өлкөлүк туристтерге аябай баалуу болуш керек менимче. Мындай алар ойлошот да, бул сумка кайсыл фабрикадан, кайсыл жерден чыккан. Андай бир жагынан сапаттуу, кармагандай эле сапаты сезилип турат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай сонун сумкаларды тиккен биздин коногубузга сиздерди кызыктырган суроолор бар болсо, экранда турган WhatsApp номерибизге жолдоңуздар суроолоруңуздарды, биз жооп алганга аракет жасайбыз. Ооба, жана дагы ушундай сонун сумкаларды, чокойлорду Нурмир айымдан алам десеңиздер, анда бизге эфирден тышкарыда байланышка чыксаңыздар болот. Биз сөздөрдү байланышка чыгарып алууга сиздерди аракет кылабыз. Билдирүүлөргө эле баштады, аябай кандай көп. Эң басымдуу бөлүгү эле элдин баарына кызык болгон нерсе бул баасы канча. Эми болжолдуу баасын айтып кетсеңиз болот, сизди кыйнабай эле коелу, так баасы 500 өйдө деп 500 өйдө экен урматтуу телекөрүүчүлөр. Анча деле кымбат эмес, демек. Албетте. Ооба. Аябай кандай, бир жагынан сапаттуу кыргыз Мадейн Кыргызстан дегендей биз буга чейин айтып өткөнбүз. Чоң эмгек менен жасалган. Албетте, буга чейин айтып өткөнбүз. Кыргыз таңкы пирамида көрсөтүүсү Кыргызстанда жасалган Мадейн Кыргызстан аттуу долбоордун алкагында Кыргызстанда жасаган мына ушундай кол өнөрчүлөрдү, ата мекендик өндүрүүчүлөрдү колдоого алабыз деп. Урматтуу телекөрүүчү, эгер сиз дагы сиз жасаган буюмуңузду, балким кол өнөрчүлүгүңүздү болобу, жараткан кандайдыр бир жаратмандык өнөрүңүз бар болсо, албетте биздин төрүбүзгө келүүгө сиздин да укугуңуз бар. Биздин эшигибиз ачык. Бизге байланышыңыз социалдык тармактардан, таңкы пирамида, Facebook, Instagram баракчаларынан жана дагы экранда турган WhatsApp номерибизден жазыңыз. Анткени ата мекендик өндүрүштү колдойлу, баарыбыз патриот бололу жана сатып алалы. Ооба, андан чардаңыздар, биз сиздерди күтөбүз. Албетте. Нурмир айым, айтсаңыз, негизи эле бул хобби деп калдыңыз, кол өнөрчүлүктү. Дагы башка кандай хоббилериңиз бар? Дагы башка кулинарияга кызыгам. Ашпозчулук жайыңыз да бар. Жакшы. Интернеттен карап бир нерселер жасаган жакшы көрөм. Демек сиз бир нерсени бир көрүп эле ошол нерсени өздөштүрүп кеткенге талантыңыз да турат. Бул эң сонун, сыймыктансаңыз да болот. Айтсаңыз, деги эле чок ойлорду, ушундай сонун сумкалардан тышкары дагы эмнелерди жаратасыз? Бул шапкалар бар. Шапкаларга дагы аябай көп сурашат да, шапка токуп бериңизчи деп. Ушу азыр көбүнчө эле сумка, мындай чок ойлор, шапкалар көбүнчө кулганым. А ушундай боо жип дедиңизби буну? Ушундай боо жиптен жакеттер жасап бериңиз деген буйрутмалар түшпөй элеби? Жакеттерди пока түшө элек, бирок венок жасап бергилечи деп эметти да, башка кийгенчи. Жакшы. Билдирүү бар экен, 394 менен аяктаган абонент. Салам пирамида, Нурмира эже, атыңызга затыңыз жарашкан жараукер айым, эримдүү эне, жакындарыңызга аябай жакшы санаалаш болуңуз. Келечекте кол өнөрчүлүктүн бийик чокусуна жетиңиз дейт. Мага сумкаңыз аябай жакты дейт. Рахмат. Кийинки билдирүүлөр, сумканы кайдан тапсак болот дейт. Сумканы ошо инстаграмга жазсаңар эле менин баракчама Нурмира Таштемирова деп. Баракчаңызды айтып коюңуз. Нурмира Таштемирова. Нурмира Таштемирова деп инстаграм баракчадан эле издесеңиздер дароо табылат. Ошол жактан өзүңүздөргө кызыктырган буюмуңузду буйрутма аркылуу жасатып алсаңыздар болот. 134 менен аяктаган абонент. Салам таңкы пирамида, эжекеге ийгилик каалайм. Ошондой эле Чолпонбай айылына салам деп чыгылдыңыз. Чолпонбай айылына бизден да ысык салам. Ысык салымдарды жолдоп калабыз. Нурмир айым, негизи эле бул кандайдыр бир жараткан буюмдарыңызды көргөзмөлөргө коюп көрдүңүз беле? Жок, коюп көрө элекмин. Буюрса эми
қойырмын. Бұрытма, сіз көргізмі бұларды қойсаңыздар, біз ойлайбыз, адан соның көрсеткіштерді көрсет береттіп. Шындығында адан соның жазалған сумкалар чоқ ойлар кен. Ал өтті. Негізілі мұрзалар біз мұндай майда чүйділерігі анша мәне бербейіз, бірақ емне кедір ұшыл атамекендік өндіріштір мұрзалар... Нұрмира әйімнің қолынан жаралған ұшындай бұйымдар мен ділім бүгінім дайымай бұрып жатат, ұрматы теле көрушілер. Сізден сүйікті апаңызға, сүйікті жарыңызға білеке беруге айлғандай соның білеге екен. Оға, жанадағым да мұндай соның чоқ ойлар атайын қолғы тоқылған. Бұны бізден апаларыңызға, дегелі апаларымыз бардық айымдар үйді, үй шартында кейгенге ең соның лайықты екенде, жана жылу олып, жана сөз түрді табиғы нәрселерден жазалған. Ал бітте. Нұрмир айым, дағы алдыда қойылған мақсаттар, пландар жөнді сөйлешілі. Қандай мақсаттарыңыз бар? Алдыда дағы сумкалардан арғандай башқа формада да жасайын деген мақсатым бар. Мұндай жайқы сапошқа дағы тоқып ұшындайларда неме... О, ең соның, бірек бұйыл жайында жаш қыздарының бекешінің бар ұшындай соның бұт кейімдерді кейіп қалаттыр бар сіздің қолыңыздан шыққан. Егер ұшыншалық айвай көп түгін бұйрытмалар түшіп, Қырғызстанның бар теңшісіздікінде чоқ ойлерді кейіп қалса, анда сіз бұда башқа бірлерге үйретігі да тұра керек керек. Бен сізден үйрінен дағы оқытшыларыңыз болса керек. Негізі сұраша түші үйретпейсіз бі депчі. Бұйрыса, алды да ма? Азырынша өзің сіле жазады? Азырынша өзіме. Ұшында сумкалар ұшыл әлі көлемді жазалады, мұндан да чоң көлемді жазайсыз бі? Азыр пака ұшыл әлі көлемді жазалады, бірақ егер бұйрытма келсе, чоң ұрақ жазап бірді. Жақшы. Нұрмир айым, тілеке қаршы майы бүгіл соңына шығып барат, сізге жиындықты өтші сөз берелі, Қырғыз еліне дағы бір рет құтман тақы алып кетіңіз. Сіздерге чоң рахмат, сіздердің ішіңіздерге игілік қалайым. Жалпыле Қырғыз еліме тыншчылық қалайым. Қырғызстаныңыз өнігіп өсі өрсен. Ұшол, сіздерге... Сізге да чоң рахмат, шындай қол өнершіңіз ташқындай берсін демекшіңіз көпті ғой, игіліктерді жарата еріңіз. Рахмат. Ұрмат өтелі көрікшілер, бізде қонақты. Қолын өрті жана мұғалим Нұрмира Таштемирова болып өтті.